Кыргызстанда жыл сайын өтүүчү курулуш, энергетика, атайын техника жана коопсуздук аталышындагы эл аралык конгресс жана көргөзмө форуму Борбор Азиядагы эң мыкты 5 ири көргөзмөлөрдүн катарына кирет. Ал быйыл 19-чу жолу уюштурулууда. Форум аталган тармактар боюнча 4 адистештирилген эл аралык көргөзмөлөрдү бир аянтчага бириктирет. Иш-чарага быйыл 10 мамлекеттен 80'den ашык ишканалар катышууда. Негизги максат жаңы инновациялар боюнча тажрыйба алмашуу, инвестиция тартуу болуп саналат. Россия, Кыргызстан, Казахстан, Турция, Иран, Индия, ошол менен катар эле Германиядан келген дагы компаниялар бар. Бул көргөзмөдө өз көргөзмөнүн өзгөчөлүгү Россиянын Омск жана Липецк облусунан жамааттык экспозиция катышууда. Ошол менен катар эле биринчи жолу Кыргызстанга Индиядан 22 өндүрүүчү компаниялар келип катышууда. Бул көргөзмө болсо, ушул форум болсо тажрыйба алмашуучу аянтча деп айтсак болот. Инвестициялык аянтча деп да айтсак болот. Анткени бир жерде компаниялар башка өлкөдөн келген, а биздин компаниялар жана ушул тармакта иштеген адистер бул жакка чакырылат. Алар бардыгы тажрыйба алмашышат бири-бири менен. Көргөзмө форумдун негизги өзгөчөлүгү курулуш, энергетика, атайын жабдыктар тармагында иштеген мамлекеттик органдардын, ишкер чөйрөлөрдүн жана кардарлардын башын бириктирип, акыркы учурдагы атамекендик жана чет өлкөлүк өнүгүүлөр менен таанышуу. Экспозициялардагы жолугушуулар жана сүйлөшүүлөр өз ара пайдалуу кызматташтыкты кеңейтип, ишкердик байланыштарды, келишимдерди түзүүгө, жаңы технологияларды алмашууга, тармактык адистер менен актуалдуу маселелерди талкуулоого мүмкүнчүлүк берет. Негизинен өздөрүнүн кардарларын табуу, бири-бири менен партнерлорду табуу багытында жакшы иш-чара өткөрүлүп жатат. Мен ойлойм, бул иш-чаранын жыйынтыгы болот. Жалпы бүгүнкү ушул жерде көргөзмөгө коюлган курулуш материалдары негизинен бүгүнкү күндөгү бизде Кыргызстанда пайдаланып жаткан, көп пайдаланып жаткан курулуш материалдары болуп эсептелет. Мен ойлоп жатам, бул биздин мындан ары дагы иши уланат. Бул биздин ишибизге өзүнчө бир жакшы жөрөлгө. Аталган көргөзмөгө келген эл аралык компаниялардын 80% жыл сайын форумга кайра катышуу ниетин билдиришет. Бул жолу Индия мамлекети иш-чарага биринчи жолу катышып, өлкөнүн экспорттук уюмдар федерациясынын жамааттык экспозициясы көрсөтүлүүдө. Анда 22 индиялык керамикалык жана айнек керамикалык плиталар, кабелдик зым продуктуларынын өндүрүүчүлөрү катышууда. Биздин компания дүйнөнүн 35'ten ашык өлкөсүнө плиталарды жеткиребиз. Анын ичинде Орусия, Казахстан, Өзбекстан дагы бар. Ал эми Кыргызстан биздин продукцияны аталган өлкөлөр аркылуу алып келет. Биз бул көргөзмөгө катышуу аркылуу Кыргызстанга биздин компаниянын товарын түз сатып алууга мүмкүнчүлүк түзүүнү көздөйбүз. Биз плиталарды ар кандай көлөмдө, ар кандай формада кардардын буйрутмасына жараша өндүрөбүз. Алардын түрлөрү дагы көп. Көргөзмөгө биринчи ирет катышып жаткандардын катарында Орусиянын Липецк жана Омск облустарынын экспорттук колдоо борборунун жамааттык экспозициясы дагы бар. Алар аталган аймактагы курулуш материалдарын, энергетика жана коопсуздук жабдыктарын өндүргөн ири экспортерлор. На нашем коллективном стенде представлены три омские компании. Биздин жамааттык экспозицияда Омск облусунун көп профилдүү 3 ири экспорттук компаниянын продукцияларын көргөзүүдөбүз. Биринчи компания бул электротехника жана автоматика. Алар өрт коопсуздугуна каршы техникаларды өндүрүү менен алектенет. Экинчиси арматура жана айнек кебездерин чыгарып, аны Сибирь аймагына экспорттоочу бирден бир эң ири ишкана. Үчүнчүсү бул платина. Алар курулуш материалдарын өндүрүп, кайра иштетип 12 мамлекет жеткиришет. Анын ичинде Борбор Азия өлкөлөрү дагы бар. Биз бул көргөзмөгө катышуу менен Кыргызстандан дагы жаңы кардарларды, узак мөөнөт иштеше турган өнөктөштөрдү табабыз жана экспорттук келишимдерди түзөбүз деп ишенем. Иш-чарага чет мамлекеттерден сырткары 180 ири өндүрүш ишканаларынын расмий өкүлдөрү болгон кыргыз компаниялары жана атамекендик өндүрүүчүлөр катышууда. Көргөзмөнүн алкагында Кыргызстанда жасалган курулуш технологияларынын жана продукцияларынын бет ачары өттү. Кыргызстандан тышкары дагы Россиядан дагы Индиядан дүйнө жүзүнөн башка дагы мамлекеттер катышат. Бул көргөзмөнүн алкагында именно куруу тармагында жаңы инновация технологиялар тармагында жакшы жаңылыктар болот да. Бул жакта инновациялык жаңылыктарды ар бир компания алып келет. Биз дагы бул көргөзмөгө куру келбей өзүбүздүн продуктуларды алып келдик. Жылда катышабыз. Ошол бул аябай жакшы бизге жагат. Биздин негизги максатыбыз, миссиябыз бул Кыргызстанда жашаган элдердин жашоосун ыңгайлаштыруу. То есть бул эмне деген, бул эмнени билдирет? Биз сэндвич панелдерин, сип панелдерин өндүрүп чыгарабыз. Эл аралык курулуш, энергетика, атайын техника жана коопсуздук форум көргөзмөнүн алкагында курулуш, жарык жана энергия, ички жасалга, коопсуздук тармагында сырттан келген адистердин семинарлары, мастер-класстары жана жаңы технологиялардын, жабдуулардын презентациялары уюштурулат. Иш-чара 28 апрелге чейин уланат.
Қаныкей Бозғынова, Ұлықбек Сулайманов, Нью-ТВ.